Бишкек ошоуна жолунда күйүүчү май ташыган, ундан чыккан өрттөөчүлүгө жардам берген милиция кызматкеринин экинчиси Ороз Мамат Акуналиев каза болду. Бул тууралуу Баткен облустук милициясынын басмасөз кызматынан билдиришти. Тергөөчү Ороз Мамат Акуналиевдин абалы оор бойдон ооруканада болчу. 5-ноябрда ага операция жасалган. Тилекке каршы операциядан чыккандан көп өтпөй эле көз жумган. 27-октябрда саат 15:30 чамасында бензин ташыган унаа Бишкек ошоуна жолунун 96-чакырымында бара жатканда оодарылып кетип өрттөнө баштаган. Honda Serve автоунаасы менен иш сапарга байланыштуу кетип бара жатышкан Кызылкая шаардык милициясынын тергөөчүсү 30 жаштагы капитан Ороз Мамат Акуналиев менен кылмыш иликтөө бөлүмүнүн ыкчам кызматкери 41 жаштагы майор Дилмирас Шамшиев өрттөөчүрөбүз. Айдоочуга жардам беребиз деп жатып өздөрү дагы өрткө чалдыгып ооруканага жеткирилген. Милициянын ыкчам кызматкери Дилмирас Шамшиев 1-ноябрда алган жаратынан улам каза тапкан. Авто жарышка чыккандар Манас аэропортуна кеткен трассаны тосуп, Кайгыл милициясынын автоунааларын таш менен урган. Бул тууралуу Чүй облустук милициясынан билдиришти. 5-ноябрда Сокулук райондук милициясынан Манас айылынын аймагында белгисиз бирөөлөр жеңил автоунааларын жарыштырганын кабарлашкан. Алар милициянын талабына баш ийбей трассаны жаап, жолдогу башка айдоочуларга тоскоолдук жаратып, инспекторлорго каршылык көрсөтүшкөн. Мындан сырткары кызматтык автоунааларды таш менен ургулашкан деп айтылат маалыматта. Мындай тартипсиздик үчүн кылмыш жаза кодексинин 280-беренеси бейбаштыктын негизинде кылмыш иши козголгон. Улуттук госпиталда жаңы МРТ аппараты ишке кирди. 4-ноябрда саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу улуттук госпиталда магниттик резонанстык томографиялык аппараттын ачылышы болгон. Бул заманбап МРТ аппараты Дүйнөлүк банк тарабынан каржыланган. COVID-19га ыкчам чара көрүү долбоорунун алкагында сатылып алынган. Алдыңкы технологиялар менен жабдылган жаңы медициналык аппарат бардык курактагы бейтаптарды диагностикалык изилдөөгө, анын ичинде COVID-19дун ар кандай кесепеттерин аныктоого мүмкүндүк берет. Министрликтен өкмөттүн жардамы менен COVID-19 проектисин алкагында коюлду. Бул жаңы заманбап 1,5 Tesla болгон МРТ аппарат. Бул МРТ аппаратыбыз улуттук госпиталда Кудай буюрса күнү түнү иштетели деген ниетибиз бар. Азыркы күндө антимонопольный службасы менен баасын макулдашуу процесси жүрүп атат. Баасы орточо эсеп менен 2100-2200 сомго чейин кармаганга аракет кылабыз деп үмүттөнүп атабыз. Чылуу прием аземине биздин Акылбек Сөнбекович дагы келип, министр менен келип катышып, ачып берип жатат. Касымалы Жантөшөв атындагы Ысык Көл облустук музыкалуу драма театры Азербайжандын Баку шаарында Түрксой эл аралык уюмунун эл аралык театр фестивалында баш байгени жеңип алды. Бул тууралуу маданият министрлигинен билдиришти. Түрксой уюму уюштурган фестивалга облустук театр кыргыз эл жазуучусу Султан Раевдин Күн кармаган бала чыгармасы менен катышкан. Спектакльди жаш режиссер Улан Мырза Карыфбаев койгон. Бул Түрксой эл аралык уюму уюштурган алгачкы театр фестивалы. Экинчи фестиваль 2024 жылы Ашхабад шаарында өтөт. Айта кетсек, бул спектакль 2023 жылы Бишкекте өткөн Арт Орто эл аралык фестивалда баш байгенде багындырган.